Adamın emeğini bağlayıp üyrenmemiz gerek. Kidebay'da Genar Satçamen sürülgen suhbatta turalı neşe türlü əngmeler aytat. Genaranın biliktiligine, onun tüsünüp turma, tüsünüp turgan jok pa degen qıyqaş suraqtar qoyulup atat. Eger Genaranın tüsünügü tayaz bolsa, bul meni attay qalap tunau Kidebay'a uşaqpen alıp barıp, uşaqpen alıp qaytıp, bugün komandasına barıp, şın jandanımen бул хабар түшүрмөш эди го. Сонун өзү көп нерседен хабар берип тур го. Генаранын деңгээи кандай экендигин. Ол өзүнүн бир сүхбатында айтып калды. Ушакта отурган кезде абай мен түшүмө кирт деди. Башкан кезде аян берген го. Содан жан таасып абай туура аңгы айтатын адам издедим деди. Сөзүн тийтип жүттөр сурастырганда жүт сизге нускады деп өзү агынан жарылганы бар. Динаранын бул эмгегин баалоомуз керек. Маселе бул Динара түшүнүп турма, түшүнбөй турма. Тыңдап отурган адам өзү түшүнсө болмой ма? Сол бирөө неге биз бирөөгө тийсүүгө, бирөөдүн жанагындай түртүүгө, бирөөгө тилибиздин биздин сугууга неге куштарбыз? Сонун мен түшүнө алмай ак койдум. Сондан түпкү натыйжа осы айтылган аңгыме ол халыктын пайдасына жарап жатса сол жеткиликтүү деп ойлойм. Ал энди биздин жеке басымыз, менин жеке басым, Динаранын жеке басы ол маңызды эмес. Маңызды сол жердеги туган аңгыме болду.